Газель Next келди, жигиттер. Наличка, обмен вариантында сүйлөшөбүз дейт. Кандай машинага обмен, азыр түшүндүрүп берем. Каменск мотор экен, туугандар. Каменск мотор, дизель. Бир кол айдалган экен, туугандар. Салондон баштап чыккандан бери бир кол айдатып экен, өтө таза болду. Главное, центр проходной. 8 палет. Газель Next 2016 жылкы, 2.8 объем, дизель, Каменск мотор, 218 миң пробег экен, туугандар. Центр проходной дейт. 8 палет экен. Машина өзүнүн атында экен. Кыргыздар экен, туугандар. Эми кааласа, ушу бойдон айдап турса да боло берет дейт, туугандар. Центр проходной, документтери бүт бардыгы так дейт. Машинанын баасын 1 миллион 200 миң койду, туугандар. 1 миллион 200 миң койду, торг бар. Обмен бир 300-400 миңдик машина болсо, обмен жолдору бар дейт. Эми Honda Fit болсо же таксиден чыккан машиналар болсо, обмен жолдорунда сүйлөшөбүз. А так наличка болсо, 1 миллион 200 миң койду. Бул айтылыш баасы, торг бар, жигиттер. Торг болот, сүйлөшөбүз дейт. Кана, машинаны силерге мен эки жактарын бир кыска нуска кылып обзор кылып берейин. Бир сыйра көрөсүңөр, порогдору мынакей. Чириген маселеси жок, туугандар. Мовиль менен чачыптыр. Антикор чачыптыр, туугандар. Мына полностью обработка болгон. Эч кандай влажность жок, чирик маселеси жок. Эки алды электростеклоподъемники. Салонду көрөсүңөр. Нан таба турган машина. Механика, туугандар, мафон бар. Пробеги мына, өзүнүн пробеги 218 миң экен. Бир сыйра көрөсүңөр. Панель приборов ошибкасы жок, таза экен. Лобовойда трещинасы жок. Ички абалы жакшы, туугандар. Ички абалы жакшы, мафон играет. Дөңгөлөктөрү мына двускат, жакшы эле абалда. Бул машина менен, туугандар, Лемана Прого кирсеңиздер, короче, бир жумушка спокойно киресиңер да. 8 палет өтө чоң болот, билесиңер, а? Стоп фонари трещинасы жок экен. Мына, биягын бир көрүп койгула. Мынакей, туугандар, көрдүңөр да, матрас салып коюптур. Ал матрасты, по моему, ташыйт да бир жактачы. Жигиттер, 1 миллион 200 миңге кандай карайсыңар? Торг бар, обмен жолунда сүйлөшөбүз деди. Описанияда номер телефон турат, чалып толук маалымат аласыңар. Мына могулар бүт баардыгы мовиль, туугандар. Мовиль менен баарын чачып, антикорду уруптур да. Ушундай жакшы абалда экен. Дорогие друзья, у нас на продаже Газель Next 2016 года, 2.8 объема, Каменск мотор, дизель, 218 тысяч оригинального пробега, центр проходной, 8-палетник, технически без вложения, за наличку продается, либо обмен вариант. За наличку 1 миллион 200 тысяч плюс торг, либо обмен на легковой автомобиль. Ну, 300-400 тысяч, если автомобиль варьирует, допустим, Kia Rio, Honda Fit, Honda Jazz, вот такие вот варианты, обмен варианты интересуют. А так машина в хорошем состоянии, центр проходной.